Ушу 9,5 миң бар эле, ошону түгөтүп, эми мынантип. Мына, урматтуу интернет колдонуучулар, биз азыр Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу 30 Адыр айыл өкмөтүнүн Жипром участкасына келдик. Буга чейин айыл тургундары мына ушул президенттин Ош облусундагы өкүлү Зиядин Жамалдиновго атайын арыз менен кайрылышкан жер маселеси боюнча. Азыр президенттин өкүлү жерине келип, өзү ушул көйгөй менен таанышуу үчүн текшерүү жүргүзүп жаткан чагы.